Алуучулар чалат. Ол жактан алуучулар чалат, сизди да көрөт мына Ютубтан. Каерден болосуз? Жалал Абадтан болот. Кайсы жеринен? Барпыдан. Барпынанбы? Ташиевдин айылдаш жердештери. Жакшы. Сиз дагыбы, байке? Ооба, экөөбүз тең. Экөөңүздөр тең, жакшы. Арендага канчадан айдап аттыңыздар эле? 1600. 1600дөн. 6-1би, 7-0? Анысын билбейт экенмин. 6 күн төлөй белеңиз? 6 күндө. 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 Жакшы, ассалому алейкум, жалпы Ютуб көрүүчүлөр, Нуркейж Ютуб каналынын катталуучулары жана авто сүйүүчүлөр. Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2017-жылкы, 1.6 автомат коробка, таксиге бар жогу даяр, без ограничения страховкасы менен, туугандар. Бизге оформление болгон 33-регион. Баха деген биздин тууганыбыз арендага берип иштетем деп, иштете албады окшойт, машинени сатыш керек деп. Азыр буюрса, эми көрө бересиздер ушул машина, туугандар. Арт жагында, бамперинде аз маз жаракасы бар. 690 000, мини торг болот, туугандар. Кышкыга бар жогу даяр. Бул ходовой жагында анча мынча каратты окшойт. Без ограничения страховкасы менен, туугандар. Алып эле сразу биздин паркта иштейсиздер. Айына 2000 бересиздер лицензияга, анан анын ичинде путевой лист бекер, 60 штук, баягыдай кагаз деп коелу. Бул жерде ветровиктер ордунда, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгү, чехолдор водительский жагын алып таштаптыр. О, бисмилла рахман рахим. Бул жакта подогрев руль, подогрев лобовое стекло, корректировка фар, пробеги 320 000, штатный мафону, кондиционер, подогрев передний сиденья и 1.6 автомат коробка. Панель жактары таза, лобовой жактары таза. Так, азыр капотун ачып бериңиз, байке. Ачып койдум. Так, арткы салону боюнча алдын дагы ачып бере бериң. Меткалары баары ордунда, капоттун крышкасы дагы чечилген эмес. Мынакей, оң жак меткалары бар жогу ордунда. Так, эми мотор жагына бир сыйра көргөзүп коеюн. Мына, крылосу чечилген, капоттун крышкасы чечилген, мотор жагы четкий иштеп турат. Бир сыйра жууп турасыздар, жууп коесуздар. Мына, крылосу дагы бирок оригинал экен. Машина кандай экен? Сиз айдап жүрдүңүз, а? Машина зорбу? Жасай турган эч жери жок азыр, а? Только айдаш керек, а? Ушул байкебиз арендага айдап жүргөн экен. Мотор, машина зор дейт, только айдаш керек дейт. Мына ушундай, туугандар. 2017, 1.6 автомат, 590 000, аз маз түшүп берет.